Медиктер айтып кеткен, кандайдыр бир эрежелерди баардыгыбыз аткарсак, колубузду жууп, улам сайын жууганда дагы 30 секунддадан аз эмес, самындап жууп турсак, ошол эле бет каптарды чечпей, эл көп жерге барганда ал нерсени ар дайым кийип жүргөн. Азыркы учурда биздин жашообуз бир аз өзгөрүлүүдө. Ошол өзгөрүүлөргө дагы биз бир аз өзүбүздүн кадамдарыбызды жасашыбыз керек экен. Бири бирибиз менен болгон дистанция 1,5-2 метрге чейин болгону, бул жакшы нерсе экен. Ошол эле нерсе биз ошол вирус менен күрөшкөнгө жардам берет экен. Биз көнүп калганбыз да мурдагыдай кучакташып, жытташып, бири бирибизди көптөн бери көрбөгөндө, сагынганда кандайдыр бир денебиз өзү эле кучактаганга барат экен. Ошол эле кезде менин жашоомдо кимдер бар, мен кимдер үчүн тынчсызданам, менин ден соолугум азыркы учурда көп нерсени чечет деп өзүбүзгө өзүбүз кандайдыр бир жолдорду көргөзүп турушубуз керек экен.